Рахмат. Саламатсыздарбы? Урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу премьер-министр. Азыр эми бүгүн 18 жылга отчетуңузду кабыл алып атабыз. Анан келечек боюнча дагы бир суроо берейин дедим эле. Административдик аймактык түзүмдөр боюнча кандай маселелер карап атасыз, келечекке кандай болот ушул реформа боюнча? Рахмат, Алтыбек Турдубаевич. Бул боюнча азыр бизде чоң комиссия иштеп атат. Жогорку Кубатайчевич башында турган. Анан сентябрь айында азыр бардыгы ошо көз караштарды топтогонго мөөнөтү берилген. Бул эми комиссия өзү президентибиздин буйругу менен түзүлүп, ал жерге сиздерден да кирип, ар бир фракциядан бирден депутат, жарандык коомдон, жергиликтүү калктан кирип иштей башташты. Ошондон кийин бирок эми административдик территориалдык реформага сөзсүз барышыбыз керек, тездетишибиз керек деген ойдомун мен. Анан мөөнөттөрүн койду, эми мөөнөттөрүнө кандай мүчүлүштүктөр болот, кыйынчылыктар болот, аны сиздер менен кеңешебиз да. Кече комитетте Зулушев бир маселени көтөрдү да, Кыргыз Республикасынын администрациялык аймактык түзүлүшүнүн маселесин чечет дейт, только жогорку кеңеш. Ушул боюнча бир карап коюшуңуз керек да. Эчтеге буну жогорку кеңеш полномочия боюнча, Анан ушул жерде акимдердин, губернаторлордун тагдыры боюнча кече сөз болду эле. Кандай ойго келдиңиз? Кече эртеңкиге чечип келем дедиңиз эле. Бир жыйынтык менен келем дедиңиз эле. Кандай жооп аласыз? Алтыбек Турдубаевич, ойлонуп атабыз. Эми жанагы сентябрга чейин жанагыдай мен да жумушчу топтун комиссиянын алкагында активдүү иштейин деп атам, ошого жараша. Бирок менин оюм боюнча бир звено жанагыдай артыкча. Аны чогулуп чечелик. Бул губернаторлор бүгүн ашыкча экен, түшүнүктүү болуп турат. Акимдерди анан акырын укрупнениега барсак болот. Губернаторлордун бүгүнкү күндө ашыкча. Президент сүйлөп атса жыйында, губернаторлоруңуз уктап атат. Эки губернаторуңуз уктап атат. Сиз жумуштан алың ошолорду. Срочно. И калганын тагдырын мына майычы чечиңиз. Чечпесеңиз, биз Конституцияда укуубуз менен биз сизге чечип беребиз. Чечебиз. Мен аны көрдүм. Сизди чечиңиз деп биз сизге тапшырма берип атабыз. Сиз аны аткарбай атасыз да. Губерниясы жок губернаторлоруңуздун сизге эмне кереги бар? Айыл өкмөттүн үстүнө бирөөсүн жүктөгөнүңүз жетет акимдердин. Губернаторлор да минип алышкан. Эчтеке чечпеген губернаторлоруңуздун эмне кереги бар? Жыйындарда уктаган. Мына результаты. Ушудан деле жыйынтык чыгара алсаңыз болот да. Чечем мына эртеге деп эле кете да мына эртеңки жыйынтык менен келем дедиңиз эле. Бүгүн дагы ойлонолу деп атасыз. Алтыбек Турдубаевич, жанагы комиссияда кирген адамдардын кээ бирлеринин ойлорун айтып берейинби? Кээ бирлери айтып атат, райондордун кереги жок. Жанагыдай область калып, айыл өкмөттөрдүн баары тең ирилештириш керек депчи. Анда өзүңүз ойлосоңуз, анда 40 райондун ордуна бир 20 болобу, 15 болобу, ушундай болуп. Биягында карашыбыз керек. Кээ бир айтып атат, областтарды жойгула, райондор калсын деп атат. Ушунун баарын эми таразалап, экономикалык жагын, элдин социалдык абалына кандай таасирин тийгизет, ушулардын баарын ойлонуп чечели. Бир жылдан бери ойлонуп атасыздар деми. Буга чейин вице-премьер болуп, бир жыл ашык отурдуңуз. Бүт бар. Бышып келет абыз эми. 10 секунд. 2 жыл, 3 жылда эми бышпаган качан бышасыңар эми? Кандай болду бул? Бул өлбөдү эми? Уят го.